Беки Улуу Семетей атындагы орто мектебинде 1370 окуучу окуп, кыргыз жана орус класстары бар. Мамлекеттик заказды толук аткарууга умтулган мектеп. Шаардык мэрия жана демөөрчүлөр менен интерактивдүү технологиялар алынып, лабораторияларды толуктоонун үстүндө иштеп жатат. Деңиз жолдорунан алыс, тоолуу ажайып өлкөбүздү дүйнөнүн гүлдөп өнүккөн бир бурчуна айландыруу, элибиздин улуттук касиетин, адамзат жараткан цивилизациянын алдыңкы үлгүлөрү менен айкалыштырып, мамлекетибизди өнүктүрүү сапаттуу билим менен гана мүмкүн экенин билебиз. Мугалимдерге эң сонун кызмат тапшырылган. Жер үстүндө мындан жогору турган эч нерсе болушу мүмкүн эмес. Арабызда райондук жылдын мыкты мугалими 2023 конкурсунун жеңүүчүсү жана жаңы компьютердик программаларды мыкты өздөштүргөн жаш адистердин болушу бизди кубандырат. Үйгө тапшырма берүүдө мурда даярдалган QR-кодду ар бир окуучуга таратуу менен тапшырманы үйдөн телефондо TikTok'ту пайдаланып аткарышат. Ар бир класс жөнүндө маалыматты QR-код аркылуу алса болот. Мугалимдер инновациялык окутууну, жаратууну, баалоону, өздөштүрүүнү жана чыгармачылык менен иштөөнү адатка айландырышкан. Башталгыч класстарда берилген сапаттуу билим окуучулардын кызыгуусун арттырып, аналитикалык ой жүгүртүүсүн өнүктүрөт. Келечектеги мыкты адис башталгыч класста түптөлөт. Биз бүгүн кофе же чай оюнун ойнойбуз. Даярсызбы? Ребята, обратите внимание на то, сегодня мы с вами познакомимся с этими Сабакты жыйынтыктоодо тажрыйбалуу мугалим чыгармачыл ойлонууга, талкуулоого үндөйт. Окуу жана математика сабактарынын сапатын жогорулатуу жана окуучуларды баалоо, окуу керемет долбоору аркылуу иш жүзүнө ашырылууда. Ата-энелер менен тыгыз кызматташтыкта иштеп, алар менен социалдык келишимдерди түзүшкөн.
Илим берүү жана илим министрлиги тарабынан январь айынан баштап окуучулардын ысык тамагына кошумча акча бөлүнүп, тамактын сапаты дагы жакшырды. Химия сабагынан райондук, облустук олимпиаданын жеңүүчүлөрүн даярдоо менен мектепте лабораториялык иштерди жүргүзүп, талыкпай эмгектенет. Биздин мектепте райондук, облустук предметтик олимпиадалардын жеңүүчүлөрү даярдалат. Заманбап ыкмаларды пайдаланып, орус тили жана адабияты сабагынан райондук, облустук олимпиаданын жеңүүчүлөрүн даярдайт. Жалпы республикалык тестке да мыкты даярдоо менен 2022-2023 окуу жылында мурдагы окуу жылдарга салыштырмалуу тесттин жыйынтыгы орточо 12 балга жогорулады. Электрондук китепканада маалыматтык технологияларды киргизүү аркылуу китепкананын жаңы жашоосу башталды. Мектептин жер төлөсү 60 жылдан бери биринчи жолу демөөрчүлөрдүн жана шаардык мэриянын жардамы менен ремонт болуп, окуучулар үчүн программалоо тилдерин, жасалма интеллектти пайдаланууну окуткан борбор жана 5-11 класстардын окуучулары үчүн мектеп буфети ачылды.
Жаңы окуу жылына мектеп жергиликтүү бийлик тарабынан толук капиталдык ремонттон өттү. Республикалык Урааным Манас иш-чарасына кыргыз жана англис тилдеринде даярдоо. Бий, комуз, аккордеон, футбол ийримдери үзгүлтүксүз өтүлүп, окуучуларыбыз мамлекеттик иш-чараларга активдүү катышат. Ал эми сынактарда байгелүү орундарды алып жүрүшөт. Окуучуларыбыз спорттун бокс түрүнөн республикалык, борбор азиялык, дүйнөлүк деңгээлде өткөрүлгөн мелдештерде байгелүү орундарга ээ болушат. Ал эми Жалал Абад шаарындагы Барселона футболдук академиясында ойногон окуучубуз бар. Amerika'dan, Baltimore şahrından Türkiye'ye çıkam. Ben de Iskandarov Urmat Ekonomi teatrında orta mektebinde okup 11. klasda. Iskandarov Urmat азыркы учурда Америкада окуусун улантууда.